Абдан жакшы, биз ошо дагы угармандар жазып атат, жана санариптештирүү маселеси жөнүндө жакшы иш жүрүп жатканы, жана кезекке турганда айылдан келип эле бияка ооруканага да көрүнүп атышыптыр, аны жазып атат. Анан QR код жөнүндө айтылды дейт. Ошол жерден дагы кандайдыр бир ак ниет эле кызматкерлерди каралап коюу болбойбу, кантип мындай талдоо жүргүзөсүздөр дейт. Ооба, ал сөзсүз да жетекчи деген мисалы ошондой пикир түштү да. Ал пикир деген приложение пикир түштү, пикирди окуйт. Анан сөзсүз жетекчи же тийиштүү адам териштирет да аны. Жөн эле бирөөдү каралап салыш азыркы заманда болбойт. Анын үчүн мыйзамдар бар да. Ар бир мамлекеттик органда этика комиссиялары бар. Азыр биз ошо этика комиссияларынын графигин алып, ошо этика комиссияларга сунуштарды берели деп атабыз. Бир жылда конфликтный интерестер болушу мүмкүн. Конфликт жанагы эгер мамлекеттик кызматкер маселе карап атып, наркы тарап тууганы же тааныш конфликт болуп, акырын алыстап кетүү. Анан жанагы QR код боюнча азыр ар бир мамлекеттик органдын сайтына кирип эле жыл жыйынтыгын чыгарган отчетун көрсө болот. Бир жылда канча арыз түштү, канчасы каралды, канчасы канааттандырды. Мисалы, могу стратегиядан дагы бир айтып кетейин, ушу мисалы укук бузуулар жөнүндө иштерди кароодо ыйгарым укуктарды алып салуу, зыяндуу кесепеттерге алып келбеген эскертүү түрүндө жазаны рационалдуу колдонуу, оптималдаштыруу, коррупцияга каршы мыйзамдарды бузгандык үчүн жоопкерчилик чараларын кеңейтүү, ушул мыйзамдарга өзгөртүү киргизүү каралган. Мисалы, бул ушул стратегия менен иш планды жогоруда айтпадымбы, аткарып кетип атып эле биз кайсы мыйзамдар иштебей атат, кандай кылып иштетиш керек, кайсы сунуштар жасалды деп ушул жерде ар бир органга тапшырма берилет.